Азыр точно. Азыр анда точно илейм. Мен жана депрессиядан бул жашоодо калганым себеби дагы ошол нерсе да. Сизде ошондой той болду беле? Ооба. Ооба. Ак никелүү баланыз. Ооба, ак нике мени. Сиз ошол май кызматкерлерин болгон окуя үчүн балаңызды сачка чыгарып жатырсыз. Ооба, ошол үчүн бул нерсе. Ташка коюлду эле ошол. Ошентей эле. Үйдө жалгыз түн жарымда отурам, ал ситуация болду, анан экиле жол турат да, либо мен өзүм кол салышым керек болуп атат, либо калышым керек болуп атат да. Мен ачарага жазыгым да. Отуралычы ал жашап өткөн айым катары ушунчалык түшүндүм да. Анан бул убакка чейин дагы эмне үчүн бойдокмун деп келдим. Буга чейин турмушка чыкпаган себебимди айтайынбы? Мен аябай таңкалам да, өзүм үчүн эмнеден коргоп, элден коргондум окшойт, билбейм. Анан мен баламды 18 жашымда төрөгөнмүн. Кечинде айттым, мен ушундай сен жөнүндө айтайын деп атам, сен каршы эмессиңби деп десем, учакта беттер менен кененирээк бир сүйлөшө албайм да азыркы учурдачы балам менен. Анан күнөөлүү сезип атам. Ооба, анан майни билип беттирмин да, туруп-турчу сүйлөй турчу, мен сторис тартатам депчи. Ошо сүрөткө түшкүсү убакта жаныма секиргилеп түшкүсү келип атса деле түшмөй калыптырмын да. Мен ошол эмем видео чыккандачы, ошол видеону көрүп дейт, кудай сактап ушундай кыздардан күйөөсү ким болду экен дегем дейт. Карасам аны убакыт көрсөтсүн, азыр унчукпай турайын, бул жагы жетиштүү болду. Эл эме кабыл сиңирип алсын. Ооба, эл сиңирип алсын, анан калганын акырындап дагы айтабыз. Салам, Супер Кери порталынын сүйүктүү көрөрманы Кутман кечиңиз менен. Бүгүн сиздер менен ушундай керемет сонун кечте жагымдуу бир сонун маек алып барабыз. Бүгүнкү менин коногум Алтынай Жайнакова эжекебиз. Сонун жаңылыгы менен келген, коомго атайын чыгарышы керек болгон бир маанилүү жаңылыгы менен аны биздин маегибиздин алкагында сөз түрдө билесиздер. Кош келдиңиз. Көргөнүмө абдан кубанычтамын сизди. Сыртта жаз келип, күн жылып, баары туш тарапка эс алганып баратат. Сизге кандай эс алуу жагат? Мага азыр жан дүйнө тынчтыгы болсо, кайсыл жерде эс албап, ошол жер кооз болуп көрүнүп кала берет экен да. Азыр ошол бактылуу учурум, кайсыл жер болбосун гүлдөтүп атабыз го. Жан дүйнө кандай учурда тынч болот? Напси, менин оюмча жанагы көп нерсени баягы каалабайчы, атактуулук же болсо, байлык же болсо, бир башкача машина деп эле эметпей, баар нерсеге шүгүр келтирип калганда ошол убакта жан дүйнөң тынчып калат экен да. Алаңдап калабыз го, дагы эмне жумуш кылсам кайсыл жакта деп жан дүйнөм тынчып калган учурда. Мен сизди буга чейин биринчи жолу көрүп атам, азыр биринчи жолу баарлашып атабыз, буга чейинки маектериңизди көрдүм. Аябай бир нерсени айткыңыз келип туруп, анан өзүңүзгө чектөө коюп коет экенсиз да. 4G камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200'дөн ашуун телеканал. Этна Медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз эсим. Баарына чексиз. Ачылгыңыз келбей калат экен. Эмнеден улам мындайсыз? Жашоодо кандайсыз негизи? Жашоодо ар түрдүү болуп кулпуруп атам го. Жылдан жылга элечи. Чоңойгон сайын ушундай боло берет экен да, жашап өткөн сайын карап туруп, башта илгери ушундай болгон экен да, илгери дедим го, 2 жыл мурун ушундай болгон экен да, тигиндей болгон экен да деп баягы акылым өсө берет экен да. Анан ошо сиз айтып атпайсызбы, бирдекени жашычуңуз эле деп, анан это чоң нерсени жашырып жүрөм да элдинчи. Анан жашоомду ойлоно берип, өзүмдү күнөөлүү сезе берип, ошону айтайын, ачыкка чыгарайын дедим. Биз ошол ачыкка чыгарчу темаңызга келебиз, токтолобуз маектин соңунда. Азыр болсо мен сизге айтайын дегеним, аябай өзүңүздү күчтүү көрсөткүңүз келет экен. Мындай жайдары Алтынайды эмес, күчтүү кылып, өзүңүзгө рамкаларды түзүп алып, андан чыкпашым керек, муну сүйлөшүм керек депчи. Аябай ошол нерсени байкадым да, анан эмнеге күчтүү көрүнгүңүз келет? Билесизби, коомдо күчтүүлөрдү жакшы көрбөйт көп. Мүмкүн, ооба, буга чейин, бирок менде ошондой бир сапат бар да.
баяғы ішімде бір күч бар да, мүмкін ошол-ошойын көрсетіп тұр. Бірақ азыр андай болғым келмей қалды. Чыныңы жашымдағы өзіншеле жұмыштарыз бар да бизнес сияқты. Даже ошыларды башқарымын келмей қалды. Шоншалық назик, бір жан дүйінен балқып жөн әлі айым болғым келіп қалды да. Мүмкін ошыдан дұр. Анан атайын деле, мен дайымын көргілі дей тұрғандан жы өтіп қалдым да. Мүмкін мұрын ұшындай олса болғандырмын. Азыр чынығы өзіңіздей болып қалтырсы, табиғилық емесінде болып қалтыр. Адамдар болса ұшындай табиғилыққа сусап қалған азыр чы. Ар бір майы ғысынасында қарап чықсам, баяғы әлі ескі етема майы қызмат керменін болған ұзы чуңыз жазылады екен. Дайым адамдар ұшыны маңдайыңызға басып, естетіп тұрады екен. Анан, емнеге мұны ұнытпай, кешкел айта өршет деп, ұшыл видеоны іздеп көрдім. Ал, деп, айтылып қала тұрғанда, адамдар түрлік бір естеп қала тұрғанда деле жағдай оқия емескен. Бұл мұндай хейтке қалған, мұндай оқия қалған, сіз бірінші жақырқы жылдыз емессіз, әрші емессіз. Башқаларда да болған мұндай нәрсе. Болғаныз, сіз абдан бір қату қалу алғансыз бұл мен түшімедім да, мен стресте жүргім, мен депрессияда жүргім дегеніңізді оқып, мен таң қалдым. Ошол видео, ошол оқия сіздің депрессияға алып келгенге татты етпелі негізі? Бұл нәрсе... Бүгін ташқа қой олай, шоқ тамаға. Ашан тейлей. Бұл нәрсе өзім дайлы олған нәрсе кен да. Анан мен аны бая жаш шуағымда, аяуы шыншалық жаш шуымда бір чоң опырталды нәрсе алып, өзім қауы алып алып тұрмын да. Ошы мен әлі өзім ойғы-тойғы алып, жан дүйінен менен ошын жүрі өріп тұрмын да. Бұл жерде депрессия отырған, егер азырқа ақыл болғанда ошыл ақта, әмір бір нәрсе сауаққа бізге башқача олмағы әлі да. Анан елдердің айтқаны деле, бұл шо менің ситуациямдан өзімдің жан дүйінім мәлі болуатпай бардық нәрсеч, өзім чоң бір көй-көй қылып қалу алғандықтан әлі да. Ұшыл жерден мен бізден көрермандарға дағы қайрылғым келет. Адамдың өтімішін бетіне баса өріп, бұл аны емімді тұрып келетқан адамды бұтынан шалып қайра жығытқан менің бара бар. Егер қандайды бір мұрын құшырдан өтімішінді, қандайды бір қата шылықтары, жаңғыштары болса, аны ошол бойынша қалтырш керек. Аны алып келіп, ұлам-ұлам естетіп, аны бетінен басқаның керегі жоқ. Негетір азыр мен жана Аджара деген қызды білет білеңіз, блогер қыз бар болшы, маға ошыл қыздың контенттер аялай жақшы негізе. Сыдыман деген жігіт бар болшы, мұна ошыл ордағы қандайды бір жаңылышты қылып тұрамес еш әрекеттерменен қатты бір сынға қауылды бір ұшырда. Анан кейін ошыл бойынша хейттен көтер алышқан жоқ, жоқ болып кетіштеді. Тақыр азыр мен әкөнттен көрбей қалдым, бәлкім жүшкендір, бірақ мұрын құдай контент алпарбай қалышты. Бұрды кен генерерге айтып кетейім, мен Аджараға жазығым да, отыралы жалғыз танымаймын да. Бірақ чы, бұл нәрсенің жаша өткен айым қатар үшін жалып түшіндім да. Ал уақытта ақчауы башқа нәрсе дүйінеде еш нәрсе саған жардан бербейді да. Елестетсеңіз, бұрын жақсы сөзді де жардан бербейді. Жаңағы бұл дүниеде қалу же кетуле болып қалады да, екі нәрсенің ортасында болып қалады. Бірақ азамат ошол нәрсенің бұл жағын таңдады да, бұл уже жеңіштік менің көзқарашымдан. Анан мен депрессияда емесмін деп деле жүре береткенбіз да, бірақ ошол депрессияның түбіне кіріп кеткен болып қалады екенбіз кейін уақыт саты менен. Анан бардық нәрсе аяғы жақшылыққа алып барады екен да. Мен ушул дүйнөдө ушунчалык баардык нерсени үчүн бактылуу бир жашаш үчүн мүмкүн мага ошол сабак жашоомдо керектир эле. Эгерде ошол сабак болбогондо менде мүмкүн түшүнбөй кайра кайра ошону окшогон сабактар келе берип башкача болуп калышы мүмкүн да менин жашоом бактым деп ойлоймун да. Ошол ошондуктан ар бир сынонун жакшылыгы бар экен. Ооба, жөн эле сабак катары эле кабыл алыш керек экен, аны опурталды бирдеке деп кабыл алуунун кереги жок экен. Мен ошону айтат болчумун да. Ошондо сиз азыр келгенбиз, ошол сынга калган адамдарга кайрылып айттыңыз, э? Ооба, ооба. Бул эл сиз да, эл менмин го, туурабы? Сиздин жашооңуз башка, меники башка. Эл дебей эле, бул болду, сабак болду дебей эле, Кудай шефке жакын болуп жашоону улап кете бериш керек экен да. Чын жүрөктөн бирок. Эми биздин бүгүнкү маегибиздин эң башкы темасына өтөлү. Сіздің бүгінгі жаңғылыңыз. Мен баштайын. Айтпайлы қойсам ұқшайды қайра деп. Бөлішуінде отасы. Емес сіз ұшыға жән қинап келді? Жоң баштышта қиын болады кен мұндай үшірді. Емес бұға чейін, жана сіз әрбір интервьюда ұшыл сұра берілетті айтып кетпедіңіз бі. Мен әрбір интервьюімді түрдіңің ғой.
Ар хайп болуу эле бул менин. Мен хайп кылайын деп деле бербейм да. Болгону мен ошол сырды ичимде каткандыктан ар түрдүү болуп өзгөрө берет окшойм дейм да. Анан акыры ойлоп отурдум да. Бул акыйкат нерсе да. Бул бар нерсе. Аллах мен ошол нерсе менен сыйлап атат. Мен ошол нерсе болгон үчүн мен жана депрессиядан бул жашоодо калганым себеби дагы ошол нерсе да. Анан кайта айтам. Анан мен учурда 11 жаштагы уулдун энесимин да. Ошол учурда балам 2-3 класс жашта болсо керек эле. Жана чоңураак болуп калса керек эле. Анан үйдө жалгыз түн жарымда отурам. Ал ситуация болду. Анан эки эле жол турат да. Либо мен эми чоң нерсе кылып калып алдым деп атпаймынбы? Либо мен өзүм өзүм кол салышым керек болуп атат, либо калышым керек болуп атат да. Анан бул дүйнө да кармап калган. Ошол баланы карап туруп бир түндө чечим чыгардым да, калып калганмын да. Мага оор тийгендиктенчи ситуация. Анан бул убакка чейин дагы эмне үчүн бойдокмун деп келдим. Баягы балам элге чыгарбай, если балам элге чыгарып калсам, классташтары бар да, азыр балам чоңоюп калды да, менчи кыска кийдирбейт, ким чалып атат, кандай болуп атат деп контролдоп турат да. Анан баягы классташтарынан сөз тийип калбасын деп ойлонуптун да. Көрсө ал нерсе качан бүткөн нерсе, анын элдин деле иши жок. Просто өзүм унуталбай жүрө бериппин да. Сиз ошол маи кызматкерлер болгон окуя үчүн балаңызды ачка чыгарбай жүрдүңүзбү? Ооба, ошол үчүн баламды ачка чыгара албай жүрдүм. Анан сторис тартып калсам деле эме болуп калат да, кошулуп калса жүктөбөй калам да, анан аябай ойлондум да. Ушунчалык ойлонуп, бала жараткан берип атса турабы, мен муну кимден жашырып атам, эмнеге жашырып атам депчи ойлонуп туруп, анан ушул ачык нерсени баламы дагы баягы принимать этиш үчүн, то есть балама баягы жаман бир өзү ойлоп калбасын, апам мени жакшы көрбөйбү деп калбасын деп ачыктап, мындан ары бүт баардык нерсени ушундай ачык кенен жашагым келди да. Ошол жилкеңизге чоң жүктү уже эле денелерим дүркүрөп прям жеңилдеп калдым да. Бул билбейм да, демек ушул саат ушул күндөр айтышым керек экен эле. Ошол анткени балаңыз чоңоюп баштады, кичинекейинде дагы билинбейт болчу. Билинбейт болчу, ооба, билинбейт болчу. Эчтеке менен иши жок болчу да кичинесинде. Ар бир кыздын кыялы эмеспи ак көйнөк кийип турмушка чыгарганча? Сизде ошондой той болду элечи? Болгон эле той, ак никелүү баланыз. Ооба, ак нике менен элге чоң той берип, ошондой элдин батасын алып төрөлгөн балам. Анда болгону Алтынай Жайнакова азыркыдай адактуу эмес болчу, билбей калган көптүгү. Ооба, аны мен чыгармачылыкка да аралашып элек болчумун. Андан кийин аралашып калдык. Ошондо балаңызды канча жашыңызда төрөдүңүз? Мен эми жылымда ошол убакка чейин сыр катып келбедим. Эмнеге экенин билбейм да. Эмнеге ушунчалык жашырдың Алтынайы? Эмнеге ушунчалык кыйналдыңыз өзүңүздү? Ошону айтсаңыз, эмне болуп атасың дедим да, эмне болду сен менен деп ушулар мүт бардыгын аябай таң калам да өзүмөчү. Эмнеден элден коргондум окшойт, билбейм. Анан мен баламды 18 жашымда төрөгөнмүн. Мен 17 жашымда эле ага качып кеткен. Ага качып кетип эле анан кийин сразу эле той берип 18 жашында балам төрөлгөн да. Алгачкы энелик сезимдериңиз кандай болгон? Кантип чоңойттуңуз 18 жашта болсоңуз? Баланы жараткан өзү берсе, өзү тарбиялап, өзү ырыс кызын берип чоңойтуп берет экен. Анан энелик сезим мен апамдын кадырын билгем да, ошондочу. Экинчи төрөбөйм дегем тоба. Кудайым өзү кечирсин, азыр бир ойлонуп коем да, ошол сөзүм үчүнбү деп дагычы кээде. Энелик сезим бул башкача нерсе, буну энелер түшүнөт. Ар бир кызга ошол энелик мээримди сезүүнү, энелик бакытты жараткан насип этсин дейт элем. Балаңыз менен азыр мамилеңиз кандай? Мүнөздөрү бериңизчи. Эми атам балаң өзүңө окшошсун дейт эле, балдарың өзүңө окшошсун дейт эле. Мен эрке бир аз шок болуп чоңойдум да, анан кудай балам атасына окшошсун дейт болчум. Балам атасынын копиясы, бүт баардык характерлери дагы, кээделери дагы бүт баардык атасына окшош. Аябай жароокер, мени коргоп, маанайым түшпөдүбү, баары жакшыбы, кыскаңызды чечип узунураак кийип алсаңыз деп турат. Ошондой. Ошондо канча жашыңыздан бери балаңызды жалгыз тарбиялап келатасыз? Баламды ошол 18 жаштан эле
Мен просто 17 жашта кичинекей кыз болчумун, анан атам айткан мени алып качып кеткенде, бул кызым сен үйүңө барып тиричилердин үйүнө барып тиричилерди албайт деп чечим. Мен жашмын дейм, 17 жашын мен түшүнөсүң. Анан ага болбой эле кыз кетип калса балага катуу тиет деп алар мени алып калат. Дагы бар болгон эмес да, 10 ай жашады, ошо 10 айдын ичинде балам төрөлдү. Но ошол менен бизде турмуш болбой калганда 18 жашыма баштап ошол ата эним өзүм ата энем жардам берип ошентип бала азыр ушул күнү 11 чыгып отурат буюрса. Анча жыл ата энеңиз менен чогуу жашадыңыз ошондон кийин? Жок, мен өзүнчө эле жашайм ата энем менчи. 18 жашыңыздан баштап. Ооба, бирок кээде жумушум убагында алардын үйүнө алып барып берип карап, кээде мен Бишкекке келгенде отурукташканга чейин алар карап. Азыр ошондой убактарда кайсы бир убактарда карап-карап турушат да. Сиз 18 жашыңызда төрөлдүңүз да. 18 жашыңыздан бери жалгыз чоңойтуп келе жатасыз. Анда сиз өзүңүз бала болгонсуз да. Өзүңүз бала болуп туруп, баланы жалгыз чоңойткон абдан кыйын нерсе да бул. Канчалык кыйынчылыктар болду сизде? Ошол эми мен шеригим болосун, сенди эркелетип коем да. Анан өзүм кече эле ошо бала болуп төрөлсөм, ошо бала мен болуп эле деле чоңоюп кеттим да, экөөбүз бирдей достой элебиз да. Бир мындай бала экенин сезем, балам экенчи, бирок экөөбүз аябай башкача жакынбыз да. Дос сыяктуу бир, ал мени апасындайбы же достой көрө билбейм да, ушунчалык жакынбыз, башкача мамилебизчи. Анан кыйынчылык дейбиз, кыйынчылык бул жакта балаң багышың керек, бул жактан иштешиң керек, бул жактан элдин негативи келатат. Эми элестетип көрө бериңиз, кандай жашоону болгондай. Бул жактан өзүңү кармашың керек. Чачылып кетесиң го. Анан Кудай бар экен да, Кудай ошол сабакты пишинме жазган экен. Ошондой кылып ырыскысын бербей койбойт, башка нерсесин бербей койбойт экен. Ошол нерселерди басып өтүп, ушул күнгө жеттик. Ата энеңиз балким материалдык жактан, финансылык жактан жардам берген чыгар, бирок моралдык жактан жардам бере албайт болчу да учурда сизгечи. Балаңызга атанын дагы тарбиясы керек болду, атанын дагы баары орду керек болду. Атасынын ордун баса алдым деп ойлойсузбу? Жок, мен дажечи эненин ордун жакшы кылган аракет кылдым да, колуман келишинчечи. Баланы сыртта дагы, ичкериде дагы анан атасынын ордун бастым же болсо атасынын тарбиясы жетпей калды деп деле эсептебейм. Жараткан баламдын тагдыры менен ошентип жараптыр. Ошол демек анын жашоосуна ошондой нерсе жазылган да, меникине жазылып атат, ар бирибизге барып кой жазылган нерсе деп эле мен жашоону ушундай эле жеңил кабыл алып калдым да. Оорлошуп турсаң оорлошуп кете берет, сен баланы карабадың, сен тигинтиң мынтиң десек жаратканга шек келтирген болуп калат, окшойбуз деп калдым да. Бала атасы менен катышабы, сүйлөшөбү? Кабар алып турса мен каршы эмесмин, негизи эле өзүнө айтамын, мен каршы эмесмин депчи. Бир 2-3 жолу кабар алды окшойт. Ошондон бери? Ооба, анан былтыр келген экен, сен эми турмушка ошол сыяктуу кылып келиптир да, сен эми турмушка чыгасың да, баланы бизге берсең деп элестетиңиз. Мага 10 жаш толуп калды, мен ал баланы ошентип келген экен, жакшы конокто узатып койдук үйдөгүлөр менен. Тарынычыңыз барбы ичиңиз? Жок, тарынычым жок, наоборот мага тарынбаса экен дейм да. Анткени билбейм, баягы эми мени ушунчалык жакшы көрүп, жакшы көрүү сезимдер менен, жакшы ниеттер менен үйлөндүк да. Анан мен жаштык кылдым да бара берчи. 18 жаш, мүмкүн азыркы акыл менен болгондо турмуш башкача болуп кетмек эле, бирок демек тагдырыбыз ушундай экен. Жана 17 жашта ойноп күлө турган убагында алып барып үйлөнүп, анан кийин кайра жалгыз калтырып баласы менен өзүн чоңойткон үчүн азыр точно азыр анда точно ыйлайм. Мен ойлойм ал киши сизге тарынбайт. Билбейм кандай болгон учурда деле ошол мага тарынычы жок болсун, менин тарынычым жок. Бул дүйнөдө ар бирибиз бактылуу өтүүгө татыктуубуз. Демек ошол бала жаралышы үчүн ошондой тагдыр бизди бириктирген деле эле дейм да. Демек ошол курмандыгыңызга ыраазысыз? Ыраазымын. Ошо балаңызды ачыкка чыгарам деп кайсыл нерсе сизге аябай бир чоң таасирин берди? Менин бир эжекем бар эле. Аябай жашоодо чоң бир жакшы советтер менен, жакшы билимдер менен бөлүшүп, көп нерсени мага түшүндүрдү да. Сен бул нерсени айтышың керек деди да. Эмне үчүн десем, себептерин кошо айтып берди да.
чында эле югары алып өзүм менен өзүм сүйлөшүп отурсам айтышым керек экен эле. Баламда карап отуруп ошол кээде ошол видеолорго тартпай түшөсүң десем жок түшпөйм деп калат да. Бул деген бул убакка чейин мен ал түшкөн видеолорду жүктөбөй эми катуу тийип калбасын дегем да. Балам эми классташтары бар э, достору бар, ал да видеодон айтып калбасын, балама катуу тийип калбасын деп тартпайт болчумун да. Ошол нерсени эми бала билбейт да, ал менен иши жок. Апам мени мындай жакшы көрбөйбү деп кабыл алып атабы деп. Эми менин бул жерде максатым баланы элге чыгарбаган, балама сөз тийип калбасын дегеним го. Балам ошол сен апаң деп ушундай сөз угуп калбасын деп баягы энелик мээрим го. Энелик баягы кантип түшүндүрсөм, энелик коргоо бир мендеги нерсе ушул ситуацияга алып келиптир да. Анан негизгиси балам кандай болбосун, демек тагдыр, жашоо ушундай экен эле деп эле кабыл алып койдум. Балаңыз азыркы берүүнү ушул маекти көрүп отуруп сизге мен өлө ыраазы болотго деп ойлойм да, мен үчүн болуп тур ушунун баары депчи. Анткени сиз ошо өзүңүз айтыпчы, баланы коргош үчүн ушунун баарын жашырып келдиңиз, кандай жүктү ичиңизге өзүңүз көтөрүп келдиңиз э. Азыр баргандан кийин кандай реакциясы болот деп ойлойсуз балаңыздын? Мен кечинде айттым да. Ооба, кечинде айттым, мен ушундай сен жөнүндө айтайын деп атам, сен каршы эмессиңби деп десем, кучактап беттерим мен өп, эмне деп айтасың, мен жөнүндө деп атпайбы. Анан буга чейин сен айтпадым эле, эми азыр кененирээк бир сүйлөшө албайм да азыркы учурдачы балам менен. Анан күнөөлүү сезип жүрсүз. Ооба, анан башкача кабыл алды да. Анан калайсыңбы, сени кошо алып барайын дедим да. Анан сүрөткө түшкүм келбейт деди да. Ошо сүрөткө түшкүсү келбеген дагы, ошол мен буга чейин видеолор тартканда кошпойм да. Бул менин акылсыздыгымбы, мен баягы түшүнүк акылсыздыгымды эле дебейм, эми баягы түшүнүк жетпейт да. Болгон акылың ошол болсо эмне кыласың? Анан ошондуктанбы деп дагы ичимен ойлонуп койдум да. Анан мындан ары эме надеюсь, что баардыгы башкача болот, жакшы болот деп балам үчүн. Рахмат. Эми башта кичине болчу да, анан ошо былтыртан бери эле мен анчалык деле маани бербептирмин да. Турчу сүйлөй турчу, мен сторис тартып атам депчи. Болсо ошол тарткан видеолорду жүктөбөй, ал деле көп сүрөткө түшкүсү, видеого түшкүсү келбейт. Анан булай атасы тараптан ушундай го, баягы элдин адамы эмес го деп эле кабыл алып койчумун да. Анан хорошо, эми бул анын тандоосу, түшкүсү келбейт, тарткысы келбейт деп. Анан акыркы убакта жаныма секиргилеп түшкүсү келип атса деле түшүнбөй калыптырмын да. Эртеңден буюрса баары ачык болуп баштайт, тиктокток баштайсыңар жок э? Ооба. Мен жана түшкүсү келбейт дейсиз го, ал кичинекейинен көндү да, сиз жана тартпай жүргөнгөчү. Өзү эле ошол нерсеге көнүп сизге жабышпай жүргөн чыгар, может. Эмне эле атасыз? Ошо бала кабыл алынбай жүрүптүр да. Мен түшүнбөптүрмүн да аны. Эми бул бир күндө эле болуп кетпейт, билем. Мунун артында дагы кудай билет, дагы канча көз жаш болуп, билесиң, баягы эмоцияларды көргөн сайынчы жашылыкка болсун эми. Алтынай эже, сиз деген азыр дагы жашсыз, баары бир жалгыз жүрбөшүңүз керек. Эгер негизи азыр жүрөгүңүздө барбы бирөө? Буга чейин турмушка чыкпаган себебимди айтайынбы? Балам жаш болчу да, меники эркек бала, тем более анан көрүнгөн жигит сөз айтса эле турмушка чыгып кете албайсың да. Биринчи балаңы ойлойт экенсиң, өзүңү дагы коюп өзүң мээң сүйүп атса дагы балама кандай мамиле кылат болду, кабыл алабы деп. Анан мен баланы таштап коюп турмушка чыгып кете албаймын да.
Мен андай эме тоо кылдым го, айтып сүйлөгөндөн. Мен ушунчалык өзүм балага жакын адаммын да. Анан баланы таштап коюп турмушка чыгууга мен өзүм батынбадым. Ошондуктан дагы ушунча убакыт өтүп бойдок жүргөн себеби дагы ушундай. Анан буга чейинки жигиттер да биз түртөн айтып койгонум бул ошол өзүмө ушу баланы жабыш үчүн эле жөн эле айтылган бири жалган болсо бири эме чын аралаш болуп эле берген интервьюларым да. Анан азыр учурда мен түшүнгөн бир адам бар жашоодо анан бирус агрус убакыт көрсөтөт убакыт көрсөтөт ал инсан балаңызды билет таанат билет билет турмушка чыксам болобу мен десем мага көрсөтүңчү дейт мага көрсөтүңчү аты ким сүрөтүн көрсөтүңүзчү деп ошентет да анан балама да жагат деп ойлойм негизи жакшы адам бири бирин жакшы инсан экөөнү тааныштыра элекмин азырынча өзүм дагы бирок кудайдын кутту күнү колун сурайт бир ошол жерден бирдеке айтып берейинби сизге мен ошол эмем видео чыккандачы ошол видеону көрүп дейт кийин биз уже таанышып сүйлөшүп бир жерде кофе ичип отурсак мындайт ошол сен азыр бирдеке айтам сен бирок дарынба ладно дейт ошол видеону көргөндө кудай сактап ушундай кыздардан күйөөсү ким болду экен дегенмин дейт карасаң дейт 5-6 жыл өттү кудай мен сенин алдыңа алып келип ушинтип кудайдын кутту күнү колун сурайт да пожалуйста эме макул дейчи кандай дейсиң деп өзү аябай ушундай ичи мындай таза адам да карасаң мени кудай сенин алдыңа алып келип койду күйөөсү мындай сендей жигиттер болот деп таң калып ошентип карап калды эле да анан кудайын айтканда болот эми азырынча ошол инсан ошентип жүрөтм көрөбүз калганын азыр сиз башында айтпадыңызбы эч ким менен ишим жок өзүм менен өзүм депчи мындай бул деген аябай жан дүйнөңүз тынч бактылуу жүрөсүз да демек сизди дагы жакшы көрүү сезими бар эмне кармап турат эмне бул ал адам келгенге чейин эле ушундай жан дүйнө бактылуулугу бар эле менде шүгүр анан билбейм азыр акыркы күндөрү ошого эмне десем деген ой эле учуп жүрөт эмемдечи башымдачы аны убакыт көрсөтсүн азыр унчукпай турайын бул жагы жетиштүү болду эл эме кабыл кылып сиңирип алсын да бул маалыматты ооба эл сиңирип алсын анан калганын акырындап дагы айтабыз кудайда чыгармачылык жаатында эмне жаңылыктарыңыз бар кандай пландарыңыз мен атактуулукка деле ашыкпаймын буга чейин аба ашыгып бир ушунча ушинтип эле калып кетембби ушунча болду эми до конца мындай болуп чыгышым керек деген сезимдер болгон да азыр мен атактуулукка дагы ашыкпайм азыр мен эч бир акчага байлыкка эчтеке даже бактылуукка дагы ашынбай калдым да ушунчалык бергенине шүгүр ушунчалыгына миң ирет шүгүр деп жашап калдым эртең кандай болот жараткандан депчи чыгармачылык деле кудайдын планы боюнча кетсин мен жараткандын ыраазычылыгы үчүн элге кызмат кылууга даярмын стоиштериңизден же тойлорду көрүп калдым тойлорго барып атасыз э ыр жаздырып клип тарттырып ооба эми тойго деле ошол элдерден өздөрүн буга чейин деле чакыруу келип калчу да такыр алчу эмесмин анан аябай чакыруулар келген муну деле кудай мага жөнөтүп ататы деп чакырууларды алып азыр кызмат кыла баштадым анан жаңы ырларды үстүнөн азыр эми иштеп атабыз ал деле ошо жашылыңыздарда сиздердин кызмат кылсын деген ниетте гана ушул ырым хит болсун мен мынтейин тигинтейин дебеймин жөн гана демек ушул жактан берип атабы мага кызмат бул да жараткандын ыраазычылыгы үчүн кыла берейин деп эле ниет кылып эле иштеп атам азыр угуп отуруп сиз үчүн өтө кубанычтамын рахмат аябай кубанычтап атам сиз үчүн жаңы алтынай жайнакованын жаңы доору башталыптыр э ооба ушундай бактылуу болуңуз дайыма азыр дагы желкеңизден бир чоң жүк түшкөнү менен дагы куттуктаймын рахмат мен ишенем эл буну аябай сонун кабыл алат баары сиздей эле болуп кубанышат балаңызга дагы сизге дагы ийгиликтерди бактылуулуктарды каалайм рахмат чоң бүгүнкү берүү өзгөчө болду деп ойлойм аябай жакты мага жана алтынай эжекебизге жакшы сонун жылуу сөздөрүбүз менен колдоп коебуз деп мен сиздерге ишенем балким эмнеге муну сураган жоксуң эмнеге тигини сураган жоксуң деп сиздерде дагы суроолор болушу мүмкүн баардык суроолор суралды болгону муну чыгарбай эле койчу деген муну айтпай эле койчу деген суроолордун айрымдарын биз монтаж учурунда алып коюуга туура келди